Туугандар, ушул жерде кунажындарды сурап атат. Байлоого алып кирет окшойт, бешөөнү тең алып кетейин дейт байкечи. Бирок канчадан, азыр ээсинен сурабыз. Мына бияка сурап атат. Тууган, баалары канчадан болуп атат, айтып коюңузчу. 80ден. 80ден? Круг. Круг. Сиз канчадан сурап атасыз, байке? Менби? Бешөөнү тең. А, мен сурай элекмин, айтып атам, бул айтып атат. Баа берлик. Байлоого алып кирген, э? Байлоого. Алыңыз, байке, жакшы экен. Беш баш 80ден суралып атыптыр. Мына арт жагынан. Бул жерди дагы көрөлү. Канча экен могу кунажын? 88ден? 88ден дейт. Мына жайлоодон түшкөн. Жок, могу кунажын. Мына ургаачылардан баштадык. Бүгүн ушул жакты көбүрөөк тартабыз. Канчадан экен баалары? 90дон экен. Бул эттүүрөктөр экен, мына 90дон. 90дон дейт, туугандар. Момундай букаларга дагы өтөбүз. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 7 сентябрь 2025 жыл, Чүй облусу, Токмок шаары, Токмок мал базарынан силерге мондай кунажындардын, анан букалардын бааларын билип беремин. Тууган, канча? 95. 95. Эркекпи, бука экен? 95. Мына кунажын канча экен? Кунажын 65. Жайлоодон келиптир, э? Мына 65 дейт. Сонун көк канча? Ассаламу алейкум. 70. Мына көк 70. Достор, ортодо жүрүш өтө ыңгайсыз, мал көп. Мына букалар, азыр сиздер үчүн аракет кылып көргөзүп беремин. Тырс тырс лайктардан басып туруңуздар. Канча, байке, баасы? 75тен, 75тен. Мына жайлоодон түшкөн 1,5 жаштык, 2 жаштыктар. Эми булар сойгонго же боозда болушу мүмкүн, эми тоодо жүрөт. Мына жакшы жайытта жүргөндөй. Мына букалар бар экен го. Канчадан экен? Ээси барбы? Алдыңызбы? О, канчадан? 77 миңден алыптыр. Канча баш алдыңыз? Позови, поможем, а, брат? Баардыгын алыптыр, э, 77ден. Мына жигиттер. Буйрусын, э? Мынакей. Каяка алып кетесиз? Каяка алып кетесиз? Виноградный. Манас, э? Манас мына алыптыр, мына байлайт. Мынакка чейин алыптыр. Мынакей. Байлап, жазында килеген килеген букалар болот буюрса. Бул канчадан экен? Ассаламу алейкум. Эй? Бас 80? 80 миң. Кунажын, э? Кунажын 80 миң сурап атат. Сурадыбы базар? Канчага бербедиңиз? 73 миңге мына берилбептир. Соодаңызды берсин, байке. Букаларды көрсөтөйлү эми. А. Мынакей. Кандайсыз, байке? Могу? А, бирөөбү? Бирөө. Мына канча сом? 110 сурап атасыз. Жашычы, байке? 1 жаш? 1 жаш экен, мына 110 миң. Канчага бербей жатасыз? 95 берди ачык. 95 ачыгы. 95ке бербептир байке. Бир баш. Мына 100 экен да? Ысык. Ысык атаныкы. Оюңуз 100 экен да? Оюм 100. 100 тоголок. Буюрса, мына. Жакшы экен бирок. Онлайн сатабызбы? Номерди Чыгарабыз. айтыңыз, номериңизди. Так. Эмен айтчы. Кимдики бар WhatsApp? WhatsApp айтып коюңуз. Өзүңүздүкүн айтыңыз, башка бирөөдүкүн берип койбоңуз. 99. 0999 менен 15 40 60. 15 40 60. 100гө карматат экен байке. Доставка кылып бересиз, э? Салып жиберет. Мына Токмокто машиналар көп. Макул, байке. Кеттик, аха. Мынакей чоң чоң букалар турат го бул жакта, көрөлүчү. Мына, достор. Аркаларын караңыздар. Канчадан экен булар? А, булардын ээси көрүнбөй атат. Азыр көрөбүз. Туугандар, мына бул жакта чоң чоң букалар бар экен мына. Азыр тиякты караганча бул жактан байкем жолугуп калды. Мынакей чоң чоң. Жаштары кандай? 2 жаш. 2 жаштыктарбы? Канча баш? 6. Алты баш бар экен, мынакей. Үчөө, үчөө. 2 жаштыктар. Бааларычы? 160тан. Дүң, э? Дүң 160 миң сомдон. А, ми жаман чоң экен го могу. 160 миң сомдон, мынакей. Муну байлаганга болот, э, алып кирсе. Номер калтырып коюңуз онлайн. 5 557. 0557, бул дагы аябай чоң экен. Мына карасаңыз, 008 558. 558, алты баш Валижан. Доставкаларынан ойлонбоңуздар. Өтүңүз. Сонун кылып салып жиберет. Алам деген бир туугандар, алыстан келе албагандар, мисалы үчүн, сүйлөшүп, баасын келишип, акча которсо, сиз салып бересиз. Мына, уктуңуздарбы? Бирок өтө чоң букалар экен. Алты баш. Соодаң берсин, э? Мынакей, макул. Ийгилик, соодаң берсин. Могуларды көрдүңүздөрбү? Кичинекей кичинекей деле кандай кымбат сурап атат негизи. А булар даяр уже чи. Чоң чоң. Куназын сатылдыбы, байке? Канчага кетти ушул? Айтып коесузбу? 82 буйрусун. О, 82, э? Күндө көрөсүзбү? Ой, машалла, мына. Оппа. 82. Алынды. Бул жерде дагы мынакей дыйкандын ушундай болгон эки баш. Жаштары кандай? 1 жаш. Эки баш, 1 жаш букалар. Канчадан болуп атат? 80. 80 миң сомдон сурап атасың, э? Базар канчадан берип атат мындай аларман? Экөөнүн 155. Экөөнү 155? Болбодуңбу? Бербедиң, э? 160ка берет экен 80 миңден. Соодаң берсин, э? Ана арт жагынан да көрсөтүп коеюн. Шашпай. Арт жагынан да көрүнүп. Ооба. Мынакей. Караңыздар. Өтүңүз. Канча экен уй? 75. 75. Бул туубаган, э? Кунажын экен да. Семизби? Кана? Азыр өтөм. Зыңк, э? Баасы канча дедиңиз? 75. 75. Канчага бербедиңиз? 70 берген. 70ке берилбептир, э? Жок, соодаңызды берсин. Могу буканы көрсөтөйлү. Бука канча, бука, ангус? 120. Ангусту тарт дейт го. Бул таза эмес экен, э, бирок, э? Мүйүзү бар экен. Смешанный. 120 дейсизби? Каяктыкы? Нарындык экен. Нарында негизи ангустар көп болот. Анан өзүбүздүн жергиликтүү момундай кичине эле уйга кошсо ангус буканы. Ушундай эле туулат да, мына гибрид. Караңыздар. Жакшы. 120га соода канчага чыкты? 116га чыккан. 116га бербедиңби? 116га бербеди. Албады. Албаны сурабайт. Эртең менен сураган. Мына 116га эртең менен сураган экен. Азыр сурабайт. Макул, соодаң берсин. Мына мындай букалар бар экен, чоң букалар мына. Достор. Букалар кимдики? Канчадан? Ээси көрүнбөй атат. Чоң чоң букалар алам деген бир туугандар болсо, Токмокко келсеңиздер, бул бар көп. Канчадан экен? Сиздики? Сиз болбу? Булар, э? Мына байкеники. Канчадан болуп атат, байке? 90дон сурап атам. 90дон? 87ден берем. 87ден берет экен байке. Канча жаштар булар? Билбейм, байке. Билбейсиз, э? Ооба. Алынган, э? Базар жөнүндө айтыңыз, кандай болуп атат базар? Эл көп, мал көп. Баалар кандай? Билбейм. Аны да билбейсиз. Макул, соодаңызды берсин. Мына ушундай, достор, туугандар. Караңыздар, мынакей. Алынып турган. Канча экен? 95. Мына 95 миң сом сурап атат. Канча жаш? 1,5дан өтүп. 1,5дан өтүп калыптыр мына. Сурап атат. Аларман сурап атат. Канчадан болду? 74. 74төн. Мына. 74төн. Мына соода болуп атат. Кайсы кетти экен, көрөлүчү. Байке, кечиресиз, байке. Байке, кечиресиз. Канчага алдыңыз, ушуну айтып коюңузчу. Алынган баа. 90го жетпей калды. 90га жетпей калды. Канчага кетти ошондо? 90га жетпей, 88. 88. 88. 88. Буйрусун, байке. Эркекпи? 88. Жакшы алдыңыз. Токол экен мына. 88ге алынды мына. Акчалар саналып атат. Оппа, кандайсыз? Мына ушундай, туугандар, аралап басыш өтө ыңгайсыз болуп атат, бирок көргөзгөн. 113төн? Мына жакшы, байкем сразу айтты. 113төн. Канча баш? 7 баш. 7 баш, мынакей 113 миң сомдон берет экен. Жаштарычы? 1,5 жаш, 2 жаш. 2 жаш, 1,5 жаш. Муну көрдүңүздөрбү? Тегиз. Мына, достор. Баа сонун. Жигит дагы жакшы айтты бааны. Тартпа дегенден көрө бааны айтты. Ушундайлардан болсо көп көп. О, канчадан экен булар? 120. 120 дейт. Ана артынан көрсөтөлүчү, артына, ох. Артынан көрүңүздөр мына. Артынан байкем окшоп, э? Кенен. Тарлыгын караңыздар, кенендигин көрүңүздөр мына. Достор, 120дан дейт. Канчадан бул? Байке? 85. Мына 85тен. 1 жаштан өткөнбү? Жок, 1 жаш. 1 жаш боло эле экен. 85. Дейт. Өтө сонун. Оо. Мына музоолуу уйлар. Туугандар, мынакей, машалла, бүгүн көп өтө. Канчадан булар? Ассаламу алейкум. Баалары 120 миңден. Мына тизили 120 миңден. Эхе, муну түндө алып, тизип, монтип байлап, краскалардан берип коет, туугандар. Мына, достор, канчадан экен, байке? Кимдики, байке? Бааларын айтып коюңуздарчы. Кетти, ээси жок экен, кетиптир. Мына, бирок көрсөтүп кое беребиз мындай көрөрмандарга. Мына, өзү эле ээси, айткысы келбегендер бар. А бул жактан көрөлүчү, бул жак айтабы экен. Иним, кандайсың? Канчадан букаларың? 110дон. 110дон. Каяктыкы? Кочкор кем. Кочкор Гемин. Канча баш бар сенде? 21 баш. 21 баш бар экен, машалла. Могу жактагы киреби сага до конца? Ой, молодец, эй. Мынакей, караңыздар, букалар тизип коюптур. Номер калтырасыңбы? Онлайн мындай жерден эле сатасыңбы? А, мейли, жаш бала экен, онлайн сатпайм дейт. Артынан көрсөтөйүн эми, туугандар. Кана, өтүп кетейин, артынан көрүңүздөр. Мындай, достор, бияк прямой эфир, Кыргызстан боюнча салам айтсаң болот, кел. Мына, достор, туугандар. Буларчы, булар алындыбы? Алындыбы? Канчадан алдыңыздар? 97. Буйрусун, э, машалла. Мына, 97ден алып баратат байке. Жакшы, өтө сонун. Канча баш экен? Беш баш экен. 97 миңден жетелеп баратышат, сүйүнүп алынгандар. Мына ушундай, туугандар. Бука алам дегендер келиңиздер. Эми чоң чоң букаларга өтөбүз. Баасын айт. 110. 110. Жашычы? 1 жаш. 1 жаш. 110 миң сурап атыптыр. Мына бука. Муну канча сурап атат дедиң, бирок? 200. 200 миң. Чоң букалар экен. Суралып аткан баалары 81ден. Мына байкем сатты. Булар жаштары кандай? 8 ай. 8 ай. 81ден. Рахмат. Мына, 81ден сатылды азыр. Көрүңүздөр аркасынан. Ошол артынан көрүңүздөр. Мына, кетти, жетелеп баратат 81ден. Момундай чоңдорду көрөлү эми. Чоңдорду айтабы экен, ээлери кандай? Мына, туугандар, өтө чоң, жаштары да чоң болсо керек. Канчадан, байке, сиздики? Ээси жок. Айтып коюңузчу баасын эле айтып коюң. 180ден болду. Ээси жок дейт, мен таанып турам. 180 миң сомдон экен, көрдүңүздөрбү? Чоң чоң жака келсең, ушу да настроениени бузат, тартпа, андай мындай депчи. Өзү эле Келет, Жаник байке. 180 миңден деп Ошого берип койчу. сурап атат экен. Мына. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Могу жылкы базарда көрсөтөбүз, саан уйларга дагы өтөбүз. Могу буканы бакса, аябай чоң болчу да экен, чоң бука экен. Токмокко келе бериңиздер, алам дегендер. Негизи көбү келип атат, мага дагы личкага чыгып атат, каяктан барат, кандай келебиз, машиналар чыгабы депчи. Чыгат буюрса. Ала бука канча баасы? 300 миң ала бука. Жашычы? 3 жаш. 3 жаш экен, э, 3 жаш экен. Мына, жакшы, уруктука алсаңыздар да болот бул жака келипчи. Мынакей, сементал бар экен мына жакта. Караңыздар, чоңдугун көрүңүздөр, э. Мына, охо, ээси жок экен. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Видеого лайк басканды, каналга катталганды унутпаңыздар.